Биз учурда жаза аткаруу мамлекеттик кызматына караштуу 19-өзгөчө тартиптеги мекемеде турабыз. Бул жерде 100дөн ашык өмүр бою эркинен ажыратылган адамдар кармалат. Бул мекеме 2 бөлүктөн туруп, биринчи бөлүгү 2016-жылы ишке берилген, ал эми экинчи бөлүгү курулуш иштери 10 жыл мурун башталса деле али күнчө бүтө элек. Бирок качан бүтөт, али да болсо белгисиз. Сокулук районунун Жаңы Жер аймагындагы бул абак өмүр бою эркинен ажыратылгандар үчүн салынган алгачкы өзгөчө тартиптеги мекеме болуп саналат. 2016-жылы абактын биринчи корпусунун курулушу аяктап ишке берилген. Курулуш иштерине мамлекеттик бюджеттен 180 миллион сомдой жумшалган. Бирок экинчи бөлүгүнүн курулушу али күнчө бүткөрүлө элек. Атайын корпустун экинчи кезектеги курулуш иштери жартылай бүтүп калды. Баягы генеральный подрядчик ПМК болгондон кийин ошол кызмат аркылуу бул курулуштун жүрүшүнүн баардыгын ошолор көзөмөлдөйт. Биз азыркы кезге чейин бул курулуштардын канча сомго жасалганын, канчалык жумуштары аткарылгандыгын, канча дагы кезекте канча жумуш аткарылат, качан бүтөрүн бизге билбейбиз андай маалыматтарды. Долбоор боюнча мекеме 450 кишиге ылайыкталган, бирок 2007-жылы башталган курулуш иштери азыркы күнгө чейин бүтпөй жаткандыгы түшүнүксүз. Бул багыттагы айрым суроолорубуз жоопсуз калды. Эгер мекеме толук кандуу ишке берилсе, башка абактагы өмүр бою эркинен ажыратылгандар бул жакка которулмак. Мынакей ушундай бөлмөлөрдө өмүр бою эркинен ажыратылган соттолгон адамдар мыйзам чегинде белгилүү бир убакытка чейин сейилдегенге укугу бар. Албетте баардыгы көзөмөл алдында болот. Мындай бөлмөлөр ушул имараттын 4-чү кабатына жайгашкан. Бул жерде ушундай үстү ачык болуп, таза аба менен дем алганга мүмкүнчүлүк бар. Ар бир камерада 1ден 3кө чейин соттолгон жаран кармалат. Жалпысынан 100дөн ашык кылмышкерди 150 киши кайтарат. Ошондой эле кызматкерлердин коопсуздугу камсыздалып, абактагыларга баардык тийиштүү шарттар каралган. Муну менен катар мекеменин жанында кызматкерлери үчүн салынып баштап, бирок курулушу токтоп калган 6 үйдү көрүүгө болот. Жартылай иштер жүргүзүлгөндүктөн убакыт өткөн сайын тамдар урап, кейиштүү абалга кептелүүдө. Мекеменин батыш тарабында дагы 6 үй бар, ал 12 кызматкерге берсек болот. Анын бүгүнкү күндөгү мындай абалы аябай не только кызматкер, адам жашай турган эмес. Ал баягы жанагыда токтолуп кетпедимби? Улам бир курулуш бригадасы келип эле анан алар аягына чейин, мен өзүм маалыматыма караганда, аягына чейин жумушту чыгарбай эле анан кийинкиси келип эле ошо менен баягы бир колдон чыккан эмес ал үйлөр. 19-абактын экинчи корпусунун курулушу жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын жаңы жетекчисинин келиши менен аягына чыгарылат деген үмүт бар. Негизинен шарты катаал түрмөнү курууда Орусия жана Казакстандагы абактардын үлгүсү эске алынган. Мыйзам боюнча бир же бир нече адамды өлтүрүү, террористтик акт уюштуруу сыяктуу оор кылмыш жасагандар өмүр бою эркинен ажыратылат. Мындай жаза 18 жашка толуу электерге, 60тан ашкандарга жана аялдарга колдонулбайт. Кайрат Кенжебаев, Алтынбек Кубанычбеков, Нью ТВ.